Урматтуу Акылбек Сөнбекович, өзүңүзгө белгилүү болгондой, Кара Суу району республикадагы эң чоң район. 450 миңден ашык калкы бар. Биринчи сунуш Дүйнөлүк банктан 2015 жылы 6,5 миллион евро болуп бөлүнүп, азыркы күндө Кара Суу шаарына канализация тартылып атат. Ал эмнеден кабар берет? Бүгүнкү күндө мамлекеттик ипотекалык компания ошол тармакка кандай карап атат? Себеби Кара Суу жалпы эле айыл өкмөттөрдү район боюнча элдин чекке, жер маселесине көйгөйү чоң. Ошого биринчи кезекте мамлекеттик кызматкерлер, медиктер, мугалимдерди эске алып, ушул Кара Суу шаарына ГИКти бир планга киргизип, акча бөлүнгөнгө каражат барбы, ошонун планда барбы? Урматтуу Элшар Абилаевич, эми биз мындай жыш эл жашаган жерлерде өзүңүз айткандай чек бөлүп берүү же болбосо жер бөлүп берүү ар бир үй бүлөгө мүмкүнчүлүгүбүз жок. Ошондуктан ГИК сөзсүз түрдө Ошто, анан Кара Суу шаарында этажный үйлөрдү курат. Бүгүнкү күнү 100 миллион доллар Сауд Аравиясынан сүйлөшүүлөрдүн баары бүттү, процедуралары бүтүп атат, февралда буюрса башталат. Региондорго деп дагы сүйлөшүп атабыз. Жалпы жону Сауд Аравиялык фонддон биз 500 миллион доллар сурап атабыз. Ислам өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөр бүттү, 79 миллиард сом, 79 миллион доллар бул дагы ГИКке берилип атат да. Анан немистер менен сүйлөшүп, урматтуу Садыр Нуркожоевичтин ушу тышкы карызды биздин жашыл инициативаларга алмаштыруу боюнча 14 миллион евро дагы былтыр берилген да. Биз бюджеттен 1-2 миллиард сомго чейин берейли деп атабыз. Уставдык капиталы уже 10 миллиард сомдон ашып баратат. Бара-бара буюрса бүт шаарлардын баарында этажный үйгө курууга өтүрөбүз. Бирок биринчи сөзсүз түрдө эми Ош, Жалал-Абад, Кара Суу, жыш кишилер биздин жарандар жашаган жерлерге этажный үйлөрдү курабыз. Буга өзүнчө дагы программа иштеп атабыз. Бул жеке президенттин көзөмөлүндө, а киши жума сайын ушу ГИК менен чогуу иштешип атат да. Эмдиги жылдан баштап региондордо дагы башталат. Мына Жалал-Абадда башталды. Ош шаарынын өзүндө башталган турат. Жана 3 гектарын үлүштөрү менен кургантат. Эгерде эмдиги жылы республикалык бюджеттен кичине жардам берсек, ал жерде дагы курулуп кеткен турат да. Рахмат чоң, ошол дагы бир чоң көйгөйлөрдүн бири да, эске алып койсоңуздар.